Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 9-ноябрь 2024-жыл. Мен сиздерге өтө сонун жерде жайгашкан, Golden House курулуш компаниясы курган, бүткөрүлгөн, техпаспорттары берилген жаңы новостройка домдун 10-кабатынан сатыла турган эки комната студия квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Срочно сатылып чыгып атат. Суу, свет, газ, отопление баардыгы киргизилген, техпаспорттары берилген. Жакшылап ушул информацияны эске алып алыңыздар. Дарегин түшүндүрөйүн. Мен турган жер бул Ноокатский подъем. Бул домдун алдына келиш үчүн сиздер Калилин көчөнүн аяк тарабына жүрүп келгениңиздерде Мамыров көчөсү менен кесилишет Калилин көчө. Эки көчөнүн кесилишинде ушул дом турат, туугандар. Же болбосо Ноокатский подъемдон Ак Тилек тарапка чыкканыңыздарда, Ак Тилекке жетпей, Мамыров көчөсү Калилин көчө менен кесилишет. Ошол эки көчөнүн кесилишинде мына ушул домду көрө аласыздар, туугандар. Жаңы дом. Анан мына домдун алдын көргөзүп коеюн, көбүңүздөргө эле кызык болот. Караңыздар, баардык условиялар уже бар экен, сонун болуп бүтүп калыптыр. Так, сатылуучу квартирабыз, так, ушул подъездде 10-кабатта, туугандар. Негизи дом 13 кабаттан турат. Бул ошондо 10-кабаттын коридору. Караңыздар, толугу менен бүткөрүлгөн, таптаза, кеңири, сонун болуп турат. Лифт иштейт, туугандар, азыр лифт менен чыктык. Мына сатылуучу жанагы эки комнаталуу студия квартирабыз ушул 10-кабат. Квартиранын жалпы аянты 62,90 квадрат метр, мындайча айтканда 63. Эки комната студия деп айтылат. Мына бронированный эшикти ачып кирип келе бересиздер, туугандар. Техпаспорту берилген, ошону жакшылап эске алып коюңуздар. Киргениңиздерде мага жаккан жери прихожкасы өтө кеңири экен. Караңыздар, коридор, мындайча айтканда. Кийин мына сол тарапка, оң тарапка деген диван же бир башка нерсе коюп алсаңыздар болот. Условияларына келе турган болсок, суу, свет, газ, отопление баардыгы бар, туугандар. Бул биринчи бөлмөсү. Асты ламинат паркет, дубалдары моюшчан боюп, потолоктору натяжной, люстра деле орнотулган. Даяр квартира, келесиздер, жашайсыздар. Отоплениянын батарейкалары бар, туугандар, мына караңыздар. Анан айнекти ачсаңыздар эле, бул жак домдун арт тарабы болуп калат. Караңыздар, азыр саат где-то 1:30 болду, күн тийип баштап атат уже, туугандар. Караңыздар, бул ошондо биринчи бөлмөсү болду. Техпаспорту бар, туугандар. Эми баягы кээ бирки квартираларды алып алып, техпаспорту качан берилет экен деп кыжаалат болуп жашагандар бар. А бул жерде техпаспорту бар экен, алып, ойлонбой кеңири жашай бересиздер. А бул экинчи бөлмөсү. Эки комнаталуу студия квартира деп аталат бул жер. Бул квартира жарымын, мына жагын кухня кылып, бул жагын дагы бир өзүнчө бир бөлмө кылып аласыздар. Ушундай аянты дагы кеңири экен, 62,90. Природный газ бар. Ремонтторун көрүп атасыздар. Макташтын кереги жок, себеп дегенде видеодо эле баары айтылып, видеодо баардыгы эле көргөзүлүп атат. Ушундай экинчи бөлмөсү жаңы ремонт болгон, потолоктору дагы натяжной. Анан мына квартирага киргенде байкап атасыздарбы, ушул жери өзүнчө эле бир площадка. Караңыздар, кеңири. Могул жакка бир диван, телевизор, стол коюп алып отурсаңыздар, сонун болот, туугандар. Мына калган бөлмөлөрдүн өзүнүн эшиктери бар. Так, бул жагы ажаптанасың, баардыгы жакшы. Так, бул жагы болсо ваннасы, раковина, көзгү, ванна, шторкаларды дагы коюп коюптур, жакшы, сонун. Полудубалы экономдук кафель экен, жылтырап турат. Так, туугандар, эми кандай маалымат берсем дагы? Лифт иштейт экен, газ, отопление баардыгы бар экен, техпаспорттору берилген экен. Ушундай квартира издегендер көп өзү, даяр квартираны. Баасын айтайын, канча дей турган болсоңуздар, квадрат метрин айттым. Ар бир квадрат метри 900 доллардан бааланды. Өтө сонун баа, туугандар. Азыр ПСО квартиралар 750, 800дөн сатылып атат, а бул жерде баардыгы даяр, квадрат метри 900, плюс еще кеми дагы бар. Вариант обмен жолдорун сурап, эми чалып, өзүңүздөр айтып, предлагать этип көрөсүздөр. Баарыңыздарга ийгилик. Квадрат метри 900 доллардан бааланды, анан кеми бар. Колдон чыгарбаңыздар, лайктан басыңыздар, дос тааныш тууган уруктарыңыздарга жөнөтүңүздөр.